Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Мына ушул мамлекет башчыларыбыз чыгарган закондор кыргыз мамлекетин оңдой турган болсо, мен дагы өзүмдүн салымымды кошуп кетким келип атат. Ушул мамлекетти уурдап жеген, ичкен жана карызга батырган биздин байкелерибиздин жана ушул мамлекет башчыларында иштеп кеткен ушу жегичтердин жана колунан эчтеке келбей сүйлөгөндөрдүн урматына, мына, карап тургула. Мына, 5500 сом штрафыңарды келип алып кеткиле. Эми ушул ичип жегичтер жана сүйлөп колунан эчтеке келбеген адамдардын бетине давно түкүргүм келип жүргөн. Мына силерге ошол возможность келди мага.